Кимде кимдин жүрөгүндө сары кычы деп коет, зарра, кичинекей, ошончолук кибир болсо, бул адам бейишти көрбөйт деген пайгамбарыбыздын сөзү бар. Кибирлик Кудай Таалама жарашат. Анан иззат деген дагы бар, анан кибир деген бар. Иззат деген ар ким өзүнүн урматтын ордуна коюу деген, а кибир деген башкалардан бойду көтөрүү деген. Кибир бул арам, туура эмес маселе. Андан сактаныш керек адамдар колунан келишинче. Башка бирөөнү адам катары көрбөй, аны өзүңөн төмөн катары көрүп, ошондон өзүңү жогору сезип, аны бир кордой турган болсоң, бул кибирлик, бул мусулманга туура келбейт, урматтуу бир тууганым. Пайгамбарыбыз алейхисалам таптакыр кибир болгон эмес. Ошого карабастан кибирликтен сактанган пайгамбарыбыз алейхисалам. Күндөрдүн бир күнүндө ошол сапарга чыгып калып, анан бир жерге токтошуп, ошол жерден тамак кылабыз дегенде, бирөө айткан: «Мен койду соем», — десе, бирөө: «Мен жиликтейм», бирөө: «Мен сыйыр ийм», — дегенде, пайгамбарыбыз: «Мен отун терем», — деген. Эң оор отун терген өзү караңгыда. Пайгамбар ушундай кылат эле.